Супер Инфо гезитинин жаңы санында. Рэп ырчысы Баястан жакында үйлөнөт. Зульфияны дунган салты менен узатышат. Мен кыргыздын каадасы менен үйлөнөм. Кубанычбек Жумалиев, парламент депутаты, экс премьер министр. Жубайым Роза Аманова. Биз бактылуу үй бүлөбүз. Малика Дина: Сүйүү күнүн Алматыда досторум жана казак актеру Эрке Булан менен тостум. Ал сыр деле эмес, анткени менин Алматыда досторум көп. Мен көп эле досторум арасында тостум. Көп эле досторуңуздун, алардын бири? Алардын бири Эрке Булан. Эрке Булан менен тостуңуз, э? Кайын журтуна барган күйөө бала алты адамды бычактап, анын бири каза тапты. Анын мындай кылмышка барышына эмне себеп болгон? Марат Сыдыков, балет бийчиси. Менде бир айда бир үй алып кое ала турган мүмкүнчүлүк бар, бирок 5000 сом айлык алган ишим мени бактылуу кылат. Баланы эмдетүү керекпи же жокпу? Вакциналар тууралуу иликтөө. 8-мартка мырзалар үчүн оңой рецепттер. Түгөйүңүзгө өз колуңуз менен даам жасап бериңиз. Азия чемпионатында алтын байгени багынткан балбан Акжол Махмудов: Ушул жерден утулгандан көрө өлөм дедим. Гезитти ысык кезинде окуп, ырахат алыңыз.